президентибиздин бизге кыргыз элине кайрылуу жасаганын жана ысырапкорчулук эң туура жол да. Мисалы бөлөктөр үчүн мен жооп бере албайм, мен өзүм үчүн жооп берем да. Эң туура. Эң туура. Бир кезде оштуктарды биз мындай эметчибиз, мындай мыскылдап күлүп ашты бир чоң ирк сойттуруп эле үстү кандап айтып бурчалап туруп күрүчтөрдү бир төрт касан күрүч жасап туруп эле өткөрүп коет экен деп. Эң туура да. Бияка эт жегени келеби? Келет биздики мына Нарлы областында биз Жумгал районунда кирейген устукан тартылат. Кадимки тойдогудай. Жылкы союлуш керек сөзсүз. Ой бир төрттөн, үчтөн жылкы союлуп кеткен учурлар болот экен. Анан баягы кыргыз бул намыс дегенде тура калат эмеспи? Артында эчтекеси жок болсо да киритти алып туруп анан атасынын көрү намыс үчүн ал бир эки жылкы, бир жылкы ал деп туруп анан анга төлөш керек элдер кыйналып кеткен да. Мен буга кошулам. Балки мени туура эмес көрүп аткандыр, ай мындай сүйлөйт, тигиндей сүйлөйт деп, бирок бул эң туура. Мен кошулам. Тим эле эки колум, эки бутум менен көтөрөм. Атым Рыскелди Караев. Албетте, эми баадыр бобу колунда жок кишилерге өтө эле кыйын болуп кетти. Бул жарылык деле туура. Анан бир чети ойлоп да кетесиң, бул өлүк зыйнаты кандай болуп кетет бул? А бул азыркы молдолордун кылып аткан иштерине кандай баа берет билбейм. Молдолор көрдү касып коюп, даярлап коюп, сатып аткандары бар деп айтып атышат. Эми бул кандай болот? Ысырапкорчулук эми байкуш бул колунда жок кишилерге өтө эле жакшы нерсе болду эми. Эмне бар эми айкап өлдү да болду да деп кайдыгер карап коюшу да мүмкүн адамдар. Азыр адамдар ар кандай болуп калбат. Туура эле бир чети. Бир чети тиягы да бар. Ушундай. Эми буга элдер жакшы кабыл алып атат. Буга чейин биз иштедик да. Эми бул президенттин жарлыгы дагы жакшы жардам берип атат да. Элдер макул болуп атат. Мына бул жерде байкелер менен сүйлөшсөм, булар да макул болуп атат да. Ошол жакшы болду да. Бизде башталды. Союлбай калды. Эми кудас өктөргө союшту эми. Болбойчу эми ошондо союдурбагыла деп атат да. Азыр жаңы эле жыйналыш болду да. Бул эң негизи ушуну колдойбуз баарыбызда. Ошо өлүп болгондон кийин бара берелиби деп сурашты да. Анан келишти. Барышты. Барбай коет го дегенбиз да. Көбүнчө аял заттарынан эметип аттык эле да. Анан эжелер барып беришти, бизден сурашты, баргыла. Биз эми эт эле үчүн барбайбыз да, молдоке баралы деп барганга болобу деп сурап атышат да. Болот, мындай деле бата кылсаңар болот десек макул дешти да. Дүбө болгонуңуз барбы ушул? Бар мына. Ооба, акыркысы ушул 3-4 күн болду. Ошол өлүп союлган жок. Союлган жок да. Жаңы эле ошо жыйналыш болду, акимчиликте ошону айттык. Анан бир жакшы жери ушул да, биздин ушул Жумгалда ушундай салт бар да, жана тамак жасап келгимей да, ошо өлгөн үйгөчү. Ошондо мен ошол жерде отурдум. Төрт кошуна колоңдор, төрт киши тамак жасап келип берди да. Жакшы болду да, үйөзүнө түтүн чыккан жок да. Анан ушунусуна мен ыраазы болдум да. Бизде бар болчу. Ошол эми көбөйдү да. Ааба түтүн чыкпаш керек экен, коян тамак жасап берип, алып барып берели деп ошондой кылышты азырчы. Жакшы болду. Фамилиям Калдыбаев Талантбек. Талантбек. Таки деп коюшту, анан молдосун кошуп койду ошо боюнча эл айткан, эл айткан атып боюнча эле молдо таки болуп калды. Субакунова Света Сулаймановна. Негизи президенттин жарлыгын мен деле туура деп эсептейм. Чындык эле кээ бирөөнүн колунда бар, колунда жоктор бар анан. Чындык эле кыйналгандар да бар убагында карыз алып же болбосо өзүндө жок болсо дагы балдарын кыйнап өзгөчө кыз балдар намыстанып ошо өзүнүн жашаган жериндеги жолдошторуна кайын журтуна жаман көрүнүп менин атам энем минтип калды силер эмне минтпейсиңер деген мааниде көп эле чыр чатактарды угуп жүрөбүз ошондуктан мен туура эле деп эсептейм муну туптуура эле анан эми айрымдары жанагыдай тескерчи сүрдү айтып атат мүмкүн колунда барлар айтса айтып аткандыр мен ойлоп атам ошол сойгон малдандан көрө тенесин тирүү кезинде жакшынакай жакшы жерлерге салдырып жардам берип больницаларга көргөзүп тирүү кезинде сыйлап койсо деп ойлойм да балдар мен ошо Жумгал районунун тургуну болом атым Жаманкулова Назгүл бул боюнча туура эле көз караштамын эми буга баардыгы эле элдин шарты келе бербейт ар кимдин жашоосу ар кандай анан ошол эми баардыгы биримдикте болуп ошол мыйзамды колдосо жакшы эле болмок элге башында көнүп калган аябай каныбызга сиңип калган анан ошол закон кирип жалпы колдосо может дагы деле эл көнүп эметет болуш керек
туура эле кабыл алышат болуш керек деп ойлойм. Биздин атыбыз Жыргалбек Кунасов. Карашыбыз туура эле бул. Азыр көп эле ысырапкерчилик болуп атпайбы. Анан туура эле кабыл алабыз. Өлүп чыкканда чындыгында эле дагы той сыяктуу эле болуп кетип атат да. Анан ошо жанагы эмелерди тыйып атканы туура эле кабыл алабыз. Той топурдачы. Той топурда болсо эми жакшылыкта кандай? Жакшылыкта болсо жакшылык деген жакшы да. Жакшылыкта деген тойлоп эле туруш керек да. А жакшылыкта баягы союлуп берсин да. Жакшылыкта эми союлуп ошол тойлош керек да. Буран. Эми Кушта жашайм да. Президенттин жарлыгы. Бияка ошол президенттин жарлыгы боюнча жыйналышка атайын чакырылганбыз. Бүгүн келип ошо жыйналышта болду. Президенттин жарлыгын өтө колдойбуз. Ошо жакшы нерсе болду. Ошо өлгөндө мал союлбаса жакшы нерсе эле болот экен да. Адамдардын баары көпчүлүгү колдоп атат. Биз дагы ушу көптөн бери ушул нерсени каалап жүргөнбүз. Анан өлгөн жерден тамак ичиш ушу макрүү тахирими болот, арамга жакын нерсе болот. Жанагы жаш балдар өтүп кетсе алардын жаш балдары боло турган болсо балакатка жете элек жанагы да. Ал жерден анын этин ал жерден мал союлсо ошол этти жесе арам болот да. Ошон үчүн бул нерселерди тыйылса өтө жакшы болмок да. Президенттин жарлыгын өтө колдойбуз. Ал эми жакшылык тойлордо дагы болуп атат го? Аша чапкандар. Аша чапкандарды эми кимде нике той боло турган болсо мындай мерчемди ченем менен болсо ошол нерсе жакшы болот. Шариятта да көрсөтүлгөн да мындай чектөө киргизилген. Ошо өзүнө чегинен чыкпаса өтө жакшы болмок да. Ысырап деп бул ысырап өтө жаман нерселер да. Эл алдында баягы түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атасыздар да, кандай кабыл алып атышат? Ошо эл алдында түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө элдер колдоп жакшы эле нерсе болуп атат. Эми кудайым буюрса муну Мүнкүшкө барганда да эл менен дагы тыкызыраак жолугушуп ар бирине түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек да. Анан түшүндүрүү иштери болсо өтө жакшы болот да. А бул мал союу деген ал бул динге каршы келген нерсе. Ошол ысыраптан эле сактангыла деген сөз да. Ысыраптан сактаныш керек да. Анан муну элдерге туура түшүндүрсө туура кабыл алат да. Анан ысырапка жол бербеш керек. Жакшы нерсе бул, президентти колдойбуз демесин. Азыркы күндө Кыргыз Республикасынын президентинин 54-түнчү 24 февралдагы жарлыгына ылайык бүтөө иштерди аткардык. Ошол чыккандан кийин эле ар бир айылдарда түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, жарлык боюнча андан тышкары комиссиялар түзүлдү. Комиссиянын курамында айыл өкмөт башчысы, аялдар кеңеши, жаштар, айыл имамдары, айыл активисттери болуп комиссия түзүлгөн. Ошолор түшүндүрүү иштерини жүргүзүп, ошол каза болгон үйгө барып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Ошол жарлык чыккандан бери 3-4 жерде ушундай окуя болду, барып түшүндүрдүк. Жалпы эл колдоп атат. Чындыгында бүгүн дагы ошо райондук администрацияда бүт айылдын имамдары, айыл өкмөт башчылары, активисттер менен дагы жыйын болуп талкуу болду. Өздөрүнүн дагы сунуштарын айтышты. Ошол эле учурда кээ бир ушул жарлыкты колдобогон дагы учурлар болуп атат. Ошолорго түшүндүрүү иштерин мындай көптөп биргеликте иш алып баралы деген максатта бүгүн дагы жыйын өткөрдүк. Буюрса дагы мыйзамдашып, мыйзамдар чыккандан кийин бул толук кандуу ишке ашат деген ойдобуз. Жалпы коомчулук элдерибиз колдоп жатат азыр жарлыкты.